Турмуш курбайт болчумун. Ажырашкан кыздар бактылуу болгон укугу жок бекен? Ар бир адам үйлөнгөндө ажырашам деп үйлөнбөйт да. Макул демекмин. Ажырашкан киши жөн эле ажыраша бербейт деп ойлойм. Жалпы Соло YouTube каналынын катталуучуларына ысык салам. Бүгүн шаарыбыздын тургундарынан ажырашкан адам менен турмуш курат белеңиз деген актуалдуу теманын алкагында сурамжылоо жүргүзмөкчүбүз. Коом бул нерсеге кандай карайт? Мурунку немеси жакшы эле болсо, кандай десем, ажырашкан эгер эркек тараптан болсо, эгер аялдын ниети түзүү эле болсо, жакшы болсо, анда болот. Турмуш бир себеби болот да, ажырашканын себеби болот, ошондуктан болот деп ойлойм, менин оюм да. Ажырашкан кыздар бактылуу болгон укугу жок бекен? Укугу бар любой эле адам. Мен, мисалы, нормально эле кабыл алам. А если полюблю, то да, наверное. Если будет чувство реально, то да. Эми бул дүйнөдө баарыбызга сыноо ар кандай тараптан берилген да. Мен мурун ойлочумун, ажырашкан адам менен такыр турмушка курбайм, даже мындай сүйлөшүп дагы көрбөйм депчи. Азыркы оюмда, эми ар бир адам үйлөнгөндө ажырашам деп үйлөнбөйт да. Катачылыктар болот. Эгерде жакшы көрүп калсам, менин талаптарыма туура келген адам болсо, эмнеге? Ажырашкандар эмне, бактылуу болгонго татыктуу эмеспи? Мурунку турмушу бар болгон болсо или ажырашкан болсо, албетте, макул болмокмун. Эгер жүрөгүмө жаккан болсо, эгер бири бирибизге туура келген болсок, макул демекмин. Мен биринчи жолу күйөөгө тийип атсам, жок, тиймек эмесмин, анткени ажырашкан киши жөн эле ажыраша бербейт деп ойлойм. Ошол себептен жок. Турмуш курбайт болчумун. Бир эмелери, кемчиликтери болуш керек. Анан ошол кемчиликтери оңдогон болсо, балким, курмакмын да. Балким, мамилебиз келишсе, макулмун, анткени ал көп нерсени чечпейт го дейм. Башкысы эки адамдын бири бирин түшүнгөнү. Эгерде ал адам мени түшүнсө, мен ал адамды түшүнсөм, экөөбүздүн ой пикирибиз бир жерден чыгып, бир багытта кетсек, анда жакшы болот го дейм. Во-первых, нужно находить общий язык, уступать, уважать. Все-таки мужчина – это глава семьи, это в первую очередь. Он как мужчина, он защитник. Надо всегда уступать мужчинам, не унижать, это в первую очередь. И когда в семье взаимопонимание, уважение, тогда происходят браки, счастливые браки. А если перечить, идти на какой-то компромисс и показывать свою гордость, я считаю, это неправильно. Надо всегда уступать и друг другу уступать. И мужчина должен как-то понимать в какой-то степени женщину. Ну, а самое главное, я считаю по своему опыту, по своей вот красивого возраста, нужно всегда уважать мужчину, никогда его не унижать. А сейчас у нас во многом девушки, наверное, считают, если они длинноногие и красивые, они могут все. Но это, я считаю, это временно. Красота временно, молодость временно. Поэтому нужно прожить эту жизнь до конца с этим человеком. Если ты вступил в брак, до конца идти с ним, потому что потом при разводе, когда остаешься один, ты уже не сможешь найти половинку, ты будешь перебирать, может быть, мужчин, перебирать и считать, что встретишь лучшую, но лучше не бывает. То, что нужно ценить первое, потому что мы же выходим по любви, поэтому нужно ценить, уважать, любить и идти до конца по жизни. Мынакей, шаарыбыздын тургундарынын дагы оюн билип алдык. Ал эми сиз өз оюңузду комментарийге калтырып кетсеңиздер болот. Соло YouTube каналы, Нуриза Русланова.